Шаңкилдеп барам сага дебей, жанына барып алып ырдабайсыңбы, э? Але КамАЗың наракы, жылдыр наракы. Жылдыр наракы КамАЗың. Түтөтпөй айда. Айда наракы, э? Эмне эле көмүр менен жүрөбү? Э, кичине солярка куюп албапсың да. Э, ушу жаман жинге тийишет, э, ушулар, э? Э, чекереке кой десең, эмне болду дейт, э? Акырын жүр десең, мә, сүйлөшүп кой дейт. Мен бул жерде ГАИ болбой эле телеграф болуп калдым, э? Э, акырын жүр. Азыр авариянын баары көп болуп атат. Ушул катуу жүргөндөн болуп атат. Э, бир жумада, э, мына 30дан ашуун кырсык болду, э. Бул өтө көп булчу. Ошон үчүн акырын жүрүш керек. Э, тиколор дагы, а дейт, э. Сен точно бүгүн өлөсүң, сенчи. Жаман катуу жүрүшөт де. Э, эмне, каяка шашып барат дейм да, булар катуу жүрүп, э. Э, кортеж окшойт десем, ЗАГС турбайбы? Э, ушу күйөө балдарга таң калам, э. Күйөө балдарга таң каласың да. Э, өмүрү көрбөгөн, э, ата бабасы тааныбаган, кайнаса каны кошулбаган бир кызды алат дагы 30-40 миң долларлык машинага салып келет, э. Өзү төрөп, ак сүтүнү берип эмизген апасыны маршруткага салып жөнөтөт, э. Э, апаңы сал ошо машинага, туурабы? Таң каласың да, ушу күйөө балдарга дагы. Э? Азыр айт. Каяка? Биринчи бияка, анан ноокатка. Тим эле эмне болду дейт, э, мунусу дагы, э? Чүш. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Разыков Каныбек. Ким? Мен. Мен сенден сурадымбы кимсиң деп? Эми биз тааныштырып коюшубуз керек да, аксакал. Тааныштай мен сага эмне кыз көрүнүп атамбы көзүңө? Кызык го бул. Бизде шарт ошондой, аксакал. Каяка кетип атасыз? Я? Каяка кетип атасыз? Бияка? Бияка дейт, э? Тоготпойт, э, бул жерде бул эмне кылып турат, кимди карап турат, иши жок, э, кетип атат, э. Э, сиздин оюңузча мен бул жерде эмне кылып турам? Мен каяка билем, адатыңча левый кылып тургандырсың да. Сен жөн турбай калдың го бир жерде. Э, жол эрежесин сактап турабыз биз. Кыйраттың. Ар бир тыттын түгүндө бирден турат экенсиң, айланайын. Шу западыдан жапалактын поворотуна чейин канча түп тыт болсо, ар бир түп тыттын түгүндө барасыңар бирден бекирип ошол жерде. Жол эрежесин сактап эле наоборот бузуп атасың сен. Неге бузат? Бир жакшынакай музыка угуп келаткан шофердун алдынан сороктоп чыга калат экенсиңер тыт катардан. Сени көрүп сенден чочуп жолдон чыгып кетип атат. Ошол жерде тыттын баарын кыйып ташташ керек болду. Көрөм ошондо бири-бириңе жөлөнүп турганыңарды ошол жерде. Аксакал, биз иштеп атабыз. Иштеп атабыз. Ар кандай шопурлар түшүп атат. Токтотуп эле шопурду токтотуп эле худечи дейт экен. Токтотуп эле худ. Өшө турган жерде оозубузду жыттайт экенсиңер. Ичип албай деп атат аксакал. Э, айла жок ичип атат эми, той торопого барып келип барат экенсиң, куда кудагый узатасың, конок тососуң, эми айла жок ошолордун көңүлү деп 100 грамм, 200 грамм мурттап коесуң. Шап эле кармайт экенсиңер. Бала болду эми, аракты ичпей эле клизма кылат окшойбуз эми. Көрөм ошондо анан. Аны да жолун табабыз, аксакал. Так, аксакал. Эми мындай, аксакал. Биз Мындай туруңчу, эмне бул? Кандай? Мынау эмне дейм? Торт. Мунуну көрүп атасың го, эмне экен? Тортуңуз эшекке жаман окшош экен, а? Чекесинен кесип берейинби, жейсиңби? Чүш. Чүш. А бул эшегиңиз эркекпи, ургачыбы? Сага кайсынысы керек? Ургачы, көрбөй атасыңбы? Ургачы дең, а? Боозбу же кысырбы? Эми айылда, ак тоокто, көчөдө жүрүшөт, өздөрү билет да боозбу, кысырбы, мен каяктан билейин? Каякта жүрүшөт дейт? Айылда дейм, ак тоокто. Ак тоок деген сарай барбы? Айыл дейм, ами. Аям жакшы кале. Ак тоок деген да айыл болчу экен. Эне, сен ак тоокту угуп алып таң калып атсаң, кутурганды уксаң, вообще крышаң жылып кетет го сен. Кутурган деген да айыл бар. Жашына кармабайсызбы? Эмне мунуңуз кыйкырып атат? Бул ушундай өзүнө окшош бирөөнү көрүп калса айкырат ушинтип. Аксакал, сиз кимге тийиштирип сүйлөп атасыз? Өзүнө окшош бирөөнү деп. А сен өзүң кимге окшотуп атасың? Анан эми аркаңан жылкы былкы мал сал уйпуй өткөндүр, ошону көрүп айкырып атат. Эми сөзсүз эле сен алдыңан өтүш керекпи бирдеме? Айланайын. Андай болсо экен айкырат да. Андай болсо жакшы экен, аксакал. Так, каяка кетип атасыз эшек менен? Шайлоого. Шайлоогобу? Минип алып эшекти анан секен. Жок, бу дагы шайлоого кетип атат. Эшек дагыбы? Эшикте туруп турабы? Бул жөн эшек эмес. Бул сүйлөйт бул эшек. Аям жакшы кале. Ишенбейсиң да. Эшек сүйлөйт. Айылда болгон эшектердин баардыгын башка жака алып барып сатып беришет биздикилер. Айылда жалгыз калып бечара сүйлөшкөнгө эшек жок, биз менен сүйлөшүп калган бул. Булар деле сүйлөшөт да өздөрүнчө, эшектер деле. Сүйлөшөт булар, отуруп алып, гапшап алып. Ама карасынын бедеси зор, а десе, нары жагынан турган, ноокаттын ажырыгына жетпейт да деп сүйлөшөт булар. Сүйлөшөт дең, а? Бул үйдө отуруп алып урушуп мени менен. Мына эшекпи? Эмне деп? Мен айттым, мен шайлоого баралы дагы акчаны көрүп атасың дедим. Мен ким 5000ден акча берет экен бир добушка? 5000ин алалы да ошол акча берген талапкерди шайлап келели десем, бул отуруп алып, жок, мен акча бербегенди шайлайм дейт. Мына. Мунун талапкери агитацияга деле чыккан жок өзү. Акча деле берген жок, акчасы деле жок экен. Мен айттым, аны эмне кыласың, акчасын ал дагы акчасы барды шайлай бербейсиң десем, бул мынтет. Мен добушуму акчага сатты да, мен сага эмне эшекминби дейт. Мына 5000 сомду алып шайлабай кой. Ай, эшек. Алып шайлап кой. Мынтет. Акчасы жок болсо дагы дейт. Мен кодиктеримдин келечеги үчүн ошону шайлайм дейт. Муну аны карап кой. Буга келечек турганы бар, мунун туурабы? Ама эшек экенсиң, амачы. Кой, болду. Келечектин мунун кандай иши бар? Э, бир Эй, адам болуп туруп, келечекти биз ойлобой аткандан кийин, бунун урганы барбы келечекти, туурабы? Туура де. Эшекке келечектин эмне кереги бар? Э, кереги жок, э. 5000ге саттаган, маза кылып, 3-4 күн кайфты кыл, анан ары жагынан кудайдын айтканы болор, туурабы? Ооба де. Десем, мынтет мен жок экен дейт мени. Сиздиби? Эмнеге десем, ошол алган 5000иңи дейт, 6 жылга бөлө келсең, күнүнө 90 бирдеме тыйындан тиет экен деп эсептеп коюп турушат. Муну карап кой. Ого. Ушундай. Эле кыйын эшеги окшойт онда бул, э. Сен иттей болуп урушуп келет атабыз экөөбүз. Э, майыр аксакал, э, кызык эле иштер көп өзүчө. Эми мен сизди эмнеге тосконум айтайын, аксакал. Сиз жол эрежесин бузуп келип атасыз, аксакал. Койсоң энен, ай балам, мен жолдун чекеси менен эле келатам го. Мына жолдо, аксакал, 80ден кем эмес жүрүш керек да. Кой. Ой, ишенбесеңиз, ана знакты карасаңыз, ана. Караң, ана знакты көрдүңүзбү? Көрдүңүзбү? Ошол знакты. Бас. Жана машина айдай турган чыгып карап алып тур аны. А сиз болсо эшегиңиз менен 30 менен келип атасыз да, аксакал. Э, балам, эми эшектин скоростуна карап келатам да мен дагы. Эмне кыл десем, аксакал, эми. Штраф төлөйсүз, аксакал. Кой, балам, кетип калайын. Эмне? Э, акча жок, балам, штрафка. Э, анда эшегиңизди стоянкага алып барып байлап коем, аксакал. Э, балам, мындай кылалы, кетип калайын. О, шайлоого барайын азыр мен. Барып добушту сатайын. 5000ге. Анан кайра келатып берип алайын. Аксакал, андайларын талайын көп укканбыз. Э, Кой. Бербейсизби, аксакал? Жокпу азыр? Жок болбосо. А, болду, аксакал. Мына жазып берем азыр, аксакал, Бербасың. анан кийин барып Сен өзүңүз мен чыгарып сага аласыз. айттым эле го. Мына жерде туруп турчу. Эмнеге? Мен кайра келатып ала кетем сени. Эй, мен сага барып койсом, мен, эй, мынандай ысыкта сызгырып агып кетип го майларым, э. Эй, жаман битин, эй, мен сага алып ал дедим эле го. Э, жок болсо менен алып алат. Сентябрдан бери пенсияны элек болсоң. Эй, мына ГАИни мен тааныйм да, эй. Эй, былтыры 100дөн ашык эшекти кодиктерим ушул Кытайга сопровождение кылып өткөрүп билген. Эй, мен өзүм сүйлөшөйүнбү? Жок, менде жок болсо, барып өзүң сүйлөш. Сүйлөшөйүн. Таанысаң, өзүң сүйлөшө бересиң. Эмне мени ортого тыгып атасың анан? Салам алейкум, эй, ГАИге. Э, коюң, аксакал. Э, ГАИге дейм. Э, мен жазып койдум, аксакал. Жок, эми ГАИге экөө. Эй! Шиш! Э, алыңа бир эшекти. Бери кел, бери кел. Э, айттым го сүйлөйт бул деп. Бери кел. Э, не только сүйлөйт, бул сени тааныйт экен. Бери кел. Мен сени тааныйм, бери кел. Эй. Мына, Чакырып атат го мына, э. мындай кыл. Эй, мына жаман петени чалды. Монтип сыгат да. Ошол жерден тамчыласа жей дейт. Эй, мен жана бу жанагындай көк мөк беделери бар го. Эй, жийилип турат. Эй, ошодон бери мага шакал берет, эй. Эй, андан көрө менчи эти менен эки чийине чөп жеткирип келген бирөөгөчү. Ошондо 100 сом иштедим эле. Мынаны ал дагы. Биз экөөбүз мына наркы посттон өткөрүп койчу. А? Сүйлөшөлү. А, молодец. Сүйлөшсө болот экен го. Эшек болсоң ам адамча мамиле кылат экенсиң ама. Мына ушинтип сүйлөшсө болот экен го. Так, аксакал, биз сүйлөшүп алдык, аксакал. А, сүйлөшүп алдыңарбы? А, сүйлөшүп алдык. Э, бири бириңдин тилиңди түшүнөт экенсиң, мени эмне ортого кымчып атасыңар анан кийин? Так, болду, аксакал, сүйлөштүк. Так, нарк посттон өткөзүп Нарк посттон өткөзүп. Э, өткөрүп коесуңбу? Эме, эшегиңиз жетеленип кетти, басың. А, нарк посттон өткөрүп. Тынар Курбаналиев, Ирек Кыдырбаев, Каныбек Разыков. Ай, рахмат. Ай, дагы сиздерби? Сиздерге чалыгып кеттимби, билбейм, оюм бир жерде эмеспи жана. Ырдап атып, Асанкалы Керимбаев деп алып мына. Кадыралы Ардыков агайыбыздын бир жакшысына. Агайыбыз бир жерде оодарылып алды, ошо дүнүйө эле мен ырмашкага кетип калды деп. Ой, бир жерде эмес дейм. Телефон чалып, ушу аялдар чала берет. Эмнеге түшүнбөйм, ушу көчөгө чыктың, аялдар чала берет, ушу. Телефон палакат чыккандан бери чала беришет да. Ушу каяктасыз, каяктасыз, тойдо. Бирде каяктасыз деди эле, тойдомун дедим, аялым чала. Бирде каяктасыз, концертте жүрөм дедим. Бирде каяктасыз деди эле, жатам кожаң десем, Кудайга шүгүр деп. Жаныңда жүрсөң да звонить эте берет да ушу. Наракы барып сүйлөшүп коеюн, мен ага чейин бир ырчы кызыбыз кандантырат. Дайым ушул концертке келип өзүнүн жагымдуу ырларын тартуулап кетет сиздерге.